Бар, өлүп кет деп туруп, Казакстанга учуп барып, Кошулайлыкка барсамбы, а? Ошончо акча кетирип отурамбы? Андан көрө Бишкекке эле биз жолуктукка барайын. Наракка бар, беракка бар болуп, реклама болбой эле, могу кошунанын баласын эле башын айлантырып туруп тийип алсамчы? Бакыр чакыр баардыгы үйгө угулуп, баркың кетет. Андан көрө алыска эле тийиш керек, тоо жака. Мал койду ким карайт? Урушуп кетсең, эшикке чыгасың да, ыйлап ыйлап кете албай, кайра үйгө кирип барасың. Ал жерде деле баркың жок болот. Могу ортолукка тийиш керек да, же нары эмес, же бери эмескечи, ошондо нормальный болот да. Эле мен турмушка чыккам го, мындан көрө жалбырагым шыпырайын. Бир пас ушинтип ойлонуп кетем, иш көптүгүнөнчү. Кар жааганда ушул иштен кутулат элем.